Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Кумар кайылынын ылдый жаанда жайгашкан 3 гектар алма бак сатыкка чыкты, туугандар. Бул жерде жалпысынан 3000 түп европейский сорт алма тигилген, полукарликовый редчи сортундагы алмалар. Дарегин айта кетейин, туугандар, ушул жол менен биз алма бакка барабыз. Ал эми бул жол Кумар кайылынын жолу. Айылдан өткөндөн кийин поле жакты көздөй бара жатканда сол жак бетте чоң ушундай бетон көрүнөт. Ушул жерден солго кайрылып, мынакей ушул жол менен, туугандар, чоң бак көрүнүп турат. Ошол жерге чейин барганда эле алма бак башталат. Ошондой эле суунун жээгинде эле жайгашкан. Мынакей ушул жерден сууну коюп бергенде туура алма бакка барат, туугандар. Полянын өйдө жагында да, туугандар, ушундай жол бар. Мынакей ушул жерде көрүнүп турат алма бак, тегерек чети курчалган, туугандар. Эки алманын ортосуна сегиз жөөк фасоль же болбосо чөп дагы тигип койсоңуздар болот экен. Баасын айта кетсек, ээси 1 гектарына 1 000 000 сом сурап жатат. Ушул видеого ээсинин номерин калтырдык. Бөлүп да алсаңыздар болот жерди, ошондой эле, туугандар, бөлүп да төлөсөңүздөр болот экен. Видео жакса, лайк басып коюңуздар, ушул видеону бөлүшүп коюңуздар.